Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube күйөрмандары! Менин атым Асемгүл Чотонова Кеңешбаевна. Мен сиздерге ушул өзүмдүн автордук жаңы чыккан «Таарынтпачы мезгил апамда» деген китебимден чыгарма окуп берүүнү туура көрдүм. Менин көптөгөн чыгармалар менен тааныш болсоңуздар керек, таанышпаган чыгармаларым болуп мүмкүн. Анда эмесе сиздерге «Ыр дүйнөм» деген өзүмдүн автордук чыгармамды окуп берейин. Ыр дүйнөм, ыр да менин өмүрүм, ырыскысы мага берген теңирдин. Ырасында нан жебеген эмедей, ыр жазбасам, ачка калам кээ бир күн. Ырлар жазам ирмебестен кирпигим, ырахатым ырлар кээде түйшүгүм. Жакшы менен кылымдарга калтырсам жакшыларды, жакшы жашоо сүртүмүн. Жооп бере албай жашоом жакшы талапка, чыйыр жолдор салат канча азапка. Сүртсө мейли өмүр менин жаштыгым, сүртпөсө экен жазган ырым баракка. Кургатпастан калемимдин сыясын, жан дүйнөмдөн жараса дейм улуу акын. Жылуу ороп, карегимдей аздектейм жүрөк деген ырларымдын уясын.